Туугандар, Талас шаарынан үч бөлмөлүү квартира сатылып жатат. Дарегине көңүл буруңуздар. Бул көчө Советский көчөсү, ал эми бул көчө Сарыгулова. Автобекеттин жанында жайгашкан квартира. Өзүңүздөр билгендей, жайгашкан жери аябай жакшы, базарга жакын, мектеп, бала бакчага, центрге да жакын. Видеодон алыстай туруңуздар, силерге квартиранын ичин толугу менен тартып беребиз. Туугандар, мынакей биринчи подъезд. Подъездге киргенде эле мынакей сол жак бетте квартира. Бул жери прихожка, коридор, сол жак бетинде кухня жайгашкан. Мебелдер калбайт экен. Кухнянын жанында зал, туугандар. Отопление, таза суу, баардыгы бар. Кирип эле жашашсаңыздар болот же болбосо ушу жеңил жеңил ремонт кылып койсоңуздар болот. Обойлор чыга баштаптыр. Бул жагы спальная комната. Спальныйда балкон бар, Советский көчө жагын карап турат. Жана бул жагында детская спальня бар экен. Душевая, санузел, туугандар, бул жагы. Туалет өзүнчө. Баасы боюнча айта кетсек, ээси 40 000 доллар сурап жатат. Төмөндөн номерге чалып байланышсаңыздар болот.